суяп биздин заманга чейинки 5-7 кылымдарга таандык Орто Азиядагы эң маанилүү шаарлардын бири. Ал бай тарыхка ээ. Суяп Батыш Түрк каганатынын борбору болгон. Шаар Улуу Жибек жолунда жайгашкандыктан гербендер тыным алып кеткен. 648-719 жылдары Тан империясынын таянычы Батыш чеби болгон. Бул шаарда байыркы христиандардын изи калгандыгын 7-8 кылымдарга таандык чиркөө далилдеп турат. Бул жер ошол христиан чеби болгон. Ушул жерде жыл сайын келип Тейке университетинин археологтору казышат. Бул жерде баягы байыркы дубалдарын да жакшылап карасак көрсөк болот. Чоң ылайдан жасалган кыштарды. Мына бул биз турган жер Чүй районунун Бурана айыл аймагына караштуу жер. Дал ушул жерде 5-11 кылымдарга таандык Суяп шаар жайгашкан. Суяп 1-чи Шахристан, 2-чи Шахристан болуп экиге бөлүнгөн. Суяп шаары ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген. Учурда бул жакта изилдөө жана казуу иштери жүрүп жатат. Суяп шаары турган аймак азыр мелжиген ээн талаа. Бул жер өткөн тарыхты кантып, алдында канчалаган сырлар жатат. 2011 жылдан бери бул жерде Кыргыз улуттук илимдер академиясынын археологтору тарабынан изилдөө иштери жүргүзүлүп келет. Ошондой эле Кыргызстандагы Жапан мамлекетинин Жайка уюму тарабынан да изилдөө жана казуу иштерине колдоо көргөзүлүп жатат. Илимий изилдөөчүлөр академиясы менен биргеликте казуу иштерин жүргүзүп жатышат. Анан ушул проекттин негизинде ошол 2-чи Шахристан Кытайлардын шаарчасында ошол негизги имараттын ордуна, фундаменттин ордун келген туристтер түшүнүү үчүн жапызыраак бир дубал сыяктуу албетте ЮНЕСКОнун нормалары менен келиштирип ошол дубал курайын деген ойлорубуз дагы бар. Эң биринчи кыймылдар бул бизде маселе баягы дааратканын маселеси болгондуктан биотуалеттерди алып келип коюп азыр проект учурунда Япониядан ошонун дарыларын алып келип атайын колдонуп атабыз. Андан кийин быйыл май айында бул жерге кыргыз боз үйүн коюп, ал жерге адам коюп, ал адам бул жерге келген туристтердин санын жазып турат. Ак Бешим айылындагы бул Суяп шаары турган аймак ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмегине киргендиктен учурда толук коргоого алынып, археологтордон башка бир да жан аны казууга же бүлдүрүүгө болбойт. Ошондуктан четинде белги болсун үчүн гана боз үй тигилген. Ушул жерге келген туристтер катталып турушат. Ал эми аларга шарттар деле жок. Бир гана жерди казууга болбогондуктан биодаратканалар салынган. Былтыркыга караганда быйыл бул жерге келген туристтердин саны кыйла көбөйгөн. Көбүнчө кытайлык туристтер көп келишет дешет жергиликтүү тургундар. Анткени дал ушул Суяп шаарында Кытайдын улуу акыны Либо төрөлгөн. Шаарда көп сандаган курулуштар болгон. Бул жерде ислам, христиан, будда диндерине тиешелүү сыйынуучу жайлардын имараттары болгону ага далил. Бул жерден казылып чыккан нерселердин ичинен көбүнчө баягы динге байланыштуу предметтер. Башкача айтканда бул жакта жанагы зороастризм, христианство, буддизм, анан мусулман диндери бардыгы болгондуктан ошол диндерге байланыштуу предметтер чыккан. Бул жер Ордукент деп да аталган. Шаардын өзү 1-чи Шахристан жана 2-чи Шахристан болуп эки бөлүктөн турат. Азыркы күндө Суяп шаары 35 гектар жерди ээлейт. Шахристан 1 деген. Шахристан 2 боюнча азырынча толук маалыматыбыз жок экен. Шахристан 2 раскопка именно бул археологиялык изилдөөлөрүнө 6 гектар жер бөлүнүп берилген. Бул жерлерде Цитадель 1 ушундай кампалар, илгерки кампалар жайгашкан экен. Быйылкы эсеп менен Суяп шаарына 6000 турист келди деп жатабыз. Ал эми ошондой эле жакынкы жерде Бурана комплексине бир жылда 50000 чейин турист келет экен. Келечекте бул жерде да ошондой ошончолук көп сандагы туристтер келсе жакшы деп ойлойбуз да. Суяп шаарынын кыргыз аймагында болушу бул биз үчүн тарыхый баалуулук. Мындан ары
изилдөө жана археологиялык иштер токтобой улантылышы зарыл. Анткени четелдик долбоорлор менен гана чектелип калбай, мамлекет археологтордун, изилдөөчүлөрдүн акысын төлөп, так жана туура изилдөөнү камсыз кылуусу керек. Мындан тышкары ушул аймакта жерлер жеке менчикке сатылып кеткендиги да бар. Аларды кайтарып алып, эң оболу татыктуу изилдөө жүргүзүү милдетибиз. Клара Кудайбергенова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй, Акпешим Айылы.